Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде мындай: Инналлаха ва малаикатаху ва ахлас самавати вал ард хатта ан-намлату фи жухриха ва хатта ал-хуту ла юсаллуна аля муаллимин нас ал-хайра, ла юсаллуна аля муаллимин нас ал-хайра. Инналлаха ва малаикатаху, Аллах өзү жана периштелери, ахли самават вал ард, асман жердеги Аллах жараткан бардык махлукаттар, кала берсе уясындагы кумурскалар, деңиздеги, океандагы киттер дуа кылышат, истигфар айтышат адамдарга жакшылыкты айтып даават кылгандарга дейт. Адамдарга жакшы жолду үйрөткөн. Бул хадис илим алгандарга да ушундай тиешелүү. Ал илим Аллах Тааланы таануу, пайгамбардын мурасы болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисин илим жолунда жүргөндөргө жана алган илимин башкаларга жеткизгендерге. Карай, инналлаха, албетте Аллах өзү дейт. Аллах Тааладан ла юсаллуна, салават айтат. Ас-салат мин Аллах ар-рахма. Аллах Тааладан болгон салат бул Аллахтын рахматы. Периштелерден мекен истигфар, бизден, бенделерден дуа. Курматтуу мусулман бир тууган, андай боло турган болсо, сенин чыныгы Кудай Тааланын астындагы туткан ордуң билгиң келсе, карачы, Аллах Таала сени эмне жолго пайдаланып атат. Кээ бирлердин азыр отуруп алган алеги болгон, баш ооруткан нерсеси, жашоодон максаты элди кантип бөлүп жарсам, кимди кантип азгырсам, кантип уурулук кылсам. Бирок Аллах табарака ва таала сиздерди эмнеге канткенде мен динимди жакындан үйрөнөм, канткенде бир иман менен жашаймын, канткенде динди башкаларга жеткизем дейт. فإذا كنت داعيا إلى الله أو مربي أو مصلح، эгер сен Аллах Таала жолуна чакыруучу дааватчы болсоң же тарбия кылуучу болсоң, балдарыңды, инилериңди же курсташтарыңды, ау муслих, же коомдогу бузукулук нерселерди оңдой турган болсоң, факад ахтаракаллаху вастафак, Аллах сени тандаптыр. Аллах сени миңдеген, миллиондогон, миллиарддаган инсандардын арасынан Аллах сени тандаптыр. Аллах Куранда айтат: Аллаху ястафи минал малаикати русулан ва минан нас. Аллаху ястафи, Аллах тандайт. Минал малаикати, периштелердин арасынан элчилерди, ва минан нас, адамдардын арасынан да элчилерин тандайт экен. Кайсы элчи ал? Иманга, исламга, Куранга кызмат кылуучуларды. Урматтуу мусулман бир тууган, билип кой, эгер сен гамың, кайгың жашоодо бир инсанды кантип иманга чакырам, кантип үй бүлөмдү оңдоймун, кантип өмүр жолдошумду оңдоймун, ислам, иман, Куран гамы менен жасасаң, Аллах сени тандаптыр. Ибн Кайым айтат: «Ва якуну мин атба'ир расул алал хакика илля ман даа ила Аллах ала басира». Чыныгы пайгамбардын үммөтү боло албайт дейт. Раббыбыз ким? Раббыбыз ким? Пайгамбарыбыз, динибиз, китебибиз. Ибн Кайым айтат, чыныгы пайгамбардын үммөтү боло албайт дейт. Кимде ким ошо пайгамбарыны динин жакшы үйрөнүп, ошол жолго чакырмайынча дейт.